Ассалому алейкум, достор! Доставкага арзаныраак машина тарт деп сурангандар үчүн атайын силер үчүн мына даяр машина: 2005-жылкы Daewoo Nexia, механика, объему 1,6, вишневый цветтеги, вишневый жемчуг. Да ладно. Так, көрүп атасыңар состояниясын. Бул машиналар абдан жакшы чыккан машиналар убагында. Мына наклейкаларынан эле байкадыңар да. Так, Давидычтыкы бул, акула деп турат. Номерин, так, 60-регион экен. Мындай биртке биртке минустары бар экен, бирок терпимо бул минустары. По кузову ушундай, өзүңөр көргөндөй, өңү өтө жакшы экен, кызыл түстөгү. Ичин көргөзөйүн, салонун. Аябай стильный экен, көрүп атасыңар, чехолдору, сырткы мындай вишневый цвет, ичи дагы ушундай бархатный экен, мондай материалдан. И могу немелери дагы, эшиктери дагы ушундай өңдө экен, кызыл түстөгү. Полный электропакет, көрүп атасыңар. Так, блокировкасы бар эми бул жакта. Так, бисмилла деп туруп, пробеги 183 000 пробег экен. Руль, так, механика. Бул жерде мафон бар экен. Так, өзүнүн оригинал мафону окшойт бул. Неме, кондиционер. Так, дагы эмнеси бар экен? Мына бардачогу, майда чүйдөсү бар экен биякта. Эми ушул өзүнүн баасына, так, подлокотник, өзүнүн баасына ылайыктуу машина. Мындан артыгыраак машина ала албайт болушуңар керек бул акчага. Так, бул жагын көргөзөйүн. Арткы сиденьясы мондай. Так, бул астыңкы сиденьясы. Өзүңөр жууп тазалап, мындай жакшынакай кылып, аккуратно айдап алсаңар, мындай машина болсо, любой машина болсо, мындай водительге жараша болот да. Эгерде водитель таза тыкан болсо, машинасы да таза тыкан болот. Анан ошого жараша, ошон үчүн көп неметпей, ушул акчага, акчаңар болсо, доставкага иштейм десеңер, ушул машинаны алып иштеп, акча топтоп, дагы мындан жакшыраак состояниядагы жакшы машина алып алсаңар болот кийин постепенно. Ошондой, достор, экрандагы номерлерге чалып, байланышып, тезирээк алып кеткиле бул машинаны, силерди күтүп турат бул жерде. Дальше кандай минустары, кандай плюстары бар, ошол подробный информацияны, подробный маалыматты ошол экрандагы номерлер аркылуу алсаңар болот. Достор, ишиңерге ийгилик! Бул видеого лайк басып, бул видео менен бөлүшүп койгула. Комментарийге сурооңор болсо, каалоо тилектериңер болсо, комментарийге жазсаңар болот. Чоң рахмат, бекем ден соолук каалайм баардыгыңыздарга.